Жаз жашоонун башаты деп коюшат. Адам баласынын жашоосуна жаңылануу алып келген дал ушул мезгил эмеспи? Бүт жашоонун уланышына себепкер болгон аял затынын күнү да 8-мартта белгиленип калганы да бекеринен эместир. Мына ушул асыл зат айымдардын майрамын утурлай актриса Ырча Асиеманын жашоосундагы чоң орунду ээлеп калган айымдар тууралуу кеп кылдык. Бейченен таманын астында демекчи дүйнөнү сулуулукка бөлүп не деген кайталангыс таланттарды эри жүрөк азаматтарды жашообузга көрүп берген сулууларды энелер жарык дүйнөгө алып келет. Асимада алгач баа жеткис Алтын апам тууралуу айтып берейин деп маекте апасы Жумагүл Токтобекова тууралуу баштады. Апам жөнүндө бир гана жакшы нерселерди айтам албетте. Себеби дегенде азыр өзүм эне болуп бир эмес эки баланын энесимин. Апамдын кадырын эми билип эми түшүнөм. Мурун кандайдыр бир суроолорго, кандайдыр бир нерселерге уруксат береби, жокпу деген ойлор келсе, азыр болсо оюмда көбүрөөк ошо аман болсо экен, ошо эмне кылат экен, ошо ден соолукта болсо экен депчи ушундай бир кабатыр болуп турам да. Анан апам бар, бул мен бактылуумун. Апам бар, мен дайыма жашмын. Азыркы учурда апам ошо 5 күн бою баягы тамашалап айтканда жумушка алгам апамды. Апаман башка эч ким жакшы кара албайт деп ойлойм мен өзүмдүн балдарымды. Ошо анан балдарымды карашып турат. Анан пятницага чейин менин жанымда болот. Анан түшкү тамактанууга барганда ушундай бир эл жок маалда барам. Барып анан кызым уктап аткан болсо апамды жыттап жыттап кучактап жанына кошо жатып алам да, уялбай элечи. Ошондуктан апам дегиле энелердин баардыгы түбөлүккө түбөлүктүү болсун деп мындай каалоомду айтат элем да. Эне чыбыкты бийик көтөрөт, бирок жумшак урат демекчи, каарманымда шоктугунун айынан апасынын таягынын да амына таткан. Анан эми кичи кезимде мен деген балдар менен кыздар менен ошо мектептен чыгып алып бир кез оюнга кызыгып кеткем да. Анан өзүм негизи үй бүлөдөн мени катуу кармашчу да апамдарчы. Анан оюнга кызыгып кетип ойноп кетсек ошо мектептин жанында апамдын жумушу жакын болчу да, басма ошо басма болчу да 5-мектептин жанында. Анан ошол жерден апам кетип бараткан экен, мен көргөм. Анан көрүп туруп унчукпай бекинип калгам да. Анан ошо апам үйгө кетип калган, биз ойноп жамгырга калып жамгыр жаап ошондо анан үйгө келсем аябай суу былчылдаган суу болуп келгем. Анан колу бутум ысытак болуп келген. Анан эми аны деген кургата албайсың да, жамгыр жаап атса. Аны эми азыр заматта жылый албайсың. Анан эми айла жок кирдим да үйгөчү. Киргенден анан мессага анан апам мени чыйык менен кубалап сабады. Сабап анан азыр ойлосом ал баягы кийимиң суу болуп калды деп сабаган эмес экен, баягы балам ооруп калды, эми ооруп калат да депчи. Ушундай бир мындай азыр өзүм көрүп атпаймынбы, бала деген ооруса баягы эненин эле шоору да. Асиема айым үчүн дагы бир ыйык аял заты бар, ал анын кайненеси. Жолдошумдун апасы албетте бир башкача бир мындай акылдуу аял. Мага кандайдыр бир идеяларды дайыма кошуп турат. Кандайдыр бир мындай өзүнүн советтери болот. Кээде ушундай кийим кийип калсам, кээде ар кандай дайыма ырга жараша кийим кийесиң, дайыма колдоп, дайыма мактанып, дайыма суктанып турат да. Анан бирден мындай эми билбейм, мүмкүн чыгармачыл болгондуктан кийинби мындай бир эми баягы түшүнгөндүктөнбү, баягы кайнене катары бирден мындай мамилесин көргөн жокмун да. Наоборот, мага дайыма мындай колдоо көрсөтөт да. Анан могуну көрсөң, тигини көрсөң, угуп көрсөң, анан кылып көрсөң деп баягы ушинтип бир суктанып, кызыгуу менен мындай изденип ушинтет да, мага жардам берет. Анан өзү дагы заманбап аял. Эми заманбап деген кандайча, заман таза эле мындай заманбап, азыр современный мындай чет өлкөдөгүдөй эмес, а бирок заманбап нерселерди жакшы түшүнөт. Акылдуу деген баягы билими күчтүү, аябай акылдуу аял да. Өзү мугалим кесиби. Ошол анан өзүнүн балдарына баягы китеп окуттуруп, баягы билим жактан күчтүү тарбия берген да. Көпчүлүк айымдар бар жерде интрига, көр албастык жашайт деп жада калса, аялдар ортосундагы достукка да ишене бербейт эмеспи? Асиема болсо жогорудагы пикирге таптакыр кошулбайт. Негизи жакын курбум, жакын досум, жакын бир тууганым, эми баягы
İsteyin, çin айтқанда, үй бүлөдө мен да жалгыз кызмын, ал да жалгыз кыз да. Анан эркектердин арасында жалгыз кыз болуп чоңойгондуктан кийин апаларыбыз баягы дайыма чогуу койчу да биздичи бири-бирине жөлөк таяк болсун, бири-бирине бир тууган болсун, эже сиңдүү болсун депчи. Эми албетте мен андан улуумун, бирок көп эмес, бир жаш, даже ай бош керек да, айлар бош керек. Анан биздин кичигебизден чогуу өсүп анан ошо бара-бара университетке дагы ал БГУ-го тапшырып калды, мен национальныйга тапшырып калдым. Анан чогуу эстей турган күндөр көп. Баягы бир башкача мындай бирибиздин бирибизге айткан сырлар болчу. Аларды болсо биз кыялданып жүрүп, паркка барып, баягы мороженое жеп, баягы каткырып болгону жаныбызда 20 сом же 50 сом болсо дагы ошо паркка барып мороженое жеп, кыялданып, экөөбүз утубуз менен мынтип отуруп сүйлөшчү элек да. Анан азыр ойлосом ал кыялдар орундалган жок. Эми ал деген кантип айтсам, баары эле биз айткандай боло бербейт экен, каалагандай боло бербейт экен. Жашоо болгон сайын, жашоо өткөн сайын ар нерсени түшүнөт экенсиң. Кудайым өзү кандай кылса, башыбызга кандай жазса ошол нерсе болот деп ойлойм. Ошол анан эми эки жолубуз эки башка, ошо алда турмушка чыкты. Анан ошо болгон Бишкекте эмес. Эми кыздын барар жери күйөөдө. Эне статусуна ээ болуу өзүнчө бир керемет эмеспи? Андагы сезимди сөз менен жеткирип берүү да кыйын болуш керек. Каарманымдын жашоодогу дагы бир керемети бул кызы Айлин. Айлин бул менин жөжөм да. Бул бир жөжө, өзү сары болгондуктан кийин мындай бир башкача да, мындай жөжө да, жөжөгө окшош. Анан чачы дагы могу жери уштуу болуп турат да, пушок болупчу тим элечи. Анан баягы ушундай бир мындай дайыма деги эле мындай күлүп токтобойт да. Анан ушундай бир адамга жакын, анан шайыр, анан аябай мындай гипер энергичный да. Анан бир эми ошондой эле болсун дайыма, аябай мындай энергичный, шаңдуу, эчтекеге чарчабайт. Азыр эле кызыгуусу көп. Ошо 4-февралда бирге толду, сөздөрдү сүйлөп калды, кадимкидей телефондон сүйлөшөбүз. Ошол анан кызым баягы мындай учурлар болот да, күркүнүчтүү. Түндө мисалы туруп калсачы, албетте соротуп баягы акырын таптап туруп уктап калгандан кийин акырын жатайын десем, мама дейт да. Анан ошондо кайра туруп, кайра артына барып ушундай бир мындай качан турсам, качан кетсем обязательно мен турганымды обязательно менин жанымда жүрүш керек да. Баарын аңдып турат да, ошого таң калам да. Уктай бербей эртең менен жетиде кетип атсам да акырын турат да менин артымачы. Баягы баары жок нерсеге мындай аябай зейиндүү кыз да. Анан балам экөө тил табышпайт, урушушат. Эми ал мындай банальный нерсе болуш керек деп ойлойм. Баардыгы эле бир туугандар кичигенде урушат болуш керек. Таанттуу адам баардык тармакта мыкты дегендей, Асема актриса ырчы гана эмес, бийчи катары да таанымал. Апасы жаштайынан зээндүүлүгү менен айырмаланган кызын бий ирмине алып барып турчу. Каармандын бул тармакта мыкты өздөштүрүп кетүүсүнө Зинаида Мамасалиева аттуу бий боюнча мугалим түрткү болгон. Мына ошондуктан бий жагында жакшы өздөштүрүп алдым деген Асема 8-март майрамына карата кайсы бир сынакка даярданып жатабыз дегенден маегибизди ошол жактан улантабы деп чечтик. Каармандын балалыгына бир көз чаптырып, Гевин Зинаида эже тууралуу улады. Ушу бийди менин ушу мынтип чешка кийгенимдин бирден бир себеби ушу Зинаида ашымамнага чоң ыраазычылыгымды билдиргим келет. Себеби дегенде ал болбосо мен бийлемек да эмесмин. Анан баягы кантип айтсам эми форма болот да дайыма аял затынынчы. Ошон үчүн Зинаидеге чоң рахмат. Өзүнүн аты Мамасалиева Зинаида Ашымовна да. Ошондо мен Зинаиденин колуна 7 жашыман келгем. Анан ошо эжеге рахмат айтам. Себеби дегенде ошол эже аркылуу билим алып, азыр өзүм да жеке группаларымды ачып ошо.
Биздин кызуу маегибизди Асия Майым катышып жаткан бий боюнча сынактын башкы уюштуруучусу Жыргал Шакиров бузду. Биз маектешип жаткан учурда ал мырза эшиктен кирип келип эле силерге ким уруксат берди? Тартпагыла деп ызычу салып кирди. Биз сынак жөнүндө кеп кылбай элебиз. Биздин маек буга таптакыр тиешеси жок деп түшүндүргөнүңүзгө карабай, болбосо сотко берем деген кептерди айтканга чейин барды. Ошентип маегибизди аягына чыгарбастан Асия Майым да биз дагы дендирөө болуп ал жактан кетүүгө туура келди. Бул окуядан көп өтпөй Асия Майымдын ал сынактан чететилгенин уктук. Эмне үчүн деген сурообуз менен Асия Майымга кайрылган ызда ал жөнүндө кеп кылгысы келбегенин билдирди. Көздүү мончок жерде калбайт демекчи, Асия Майым бул сынакка катышпай калганы менен анын талантын баары бир эл баалап сыйлайт демекчибиз. Үйдүн куту, балдардын мээримдүү энеси, жашоонун гүлү да бүрү да болгон аялзатын келе жаткан 8-март майрамы менен куттуктамакчыбыз. Ал эми Асия Майымга айтылган каалоо тилектерден тышкары чыгармачылык ийгилик, анан албетте аялдык бакыт каалап кетмекчибиз.